Акылбек аба, кандайсыз? Жылуу, жумшак, жакшы отурасызбы жылуу кабинетте? Салыктардын түрлөрүн ойлоп, элден дагы акча чогултуштун жаңы ыкмаларын иштеп чыгып атасыздарбы, талыкпай, чарчабай? Алдын ала бирдеме сурап коеюн дедим. Тооктордун салыгы канча болот? Тогуз тоогум бар могул жерде. Эгер көбүрөөк болуп калса, карызга кирип кетпейин, союп жеп салайын же сойгонго да салык болсо, анда кошуналарга таратып салайлы. Коен бар, моундай коендон үчөө бар, булардын салыгы канча? Ушуларды да айтып койсоңуз. Анан моякта тооктун бирөөсү же экөөсү тукум туйм деп атат. Бул тукумга да салык салынабы? Ошону да айтып койсоңуз. Болбосо аларды да туудурбай, жем бербей коелу. Мына коенектин экинчиси да келди. Булардын да салыктарын айтып койсоңуз алдын ала. Могу газ, светтен карыздарыбыз бар, ошол жетет бизге. Буларга да карыз болуп отурбайлы. Рахмат.